саламатсыздар, урматтуу Ош шаарынын тургундары, мекендештер, замандаштар, саламатсыздарбы? Парламентте 5 жылдык ишмердүүлүгүндө Кыргызстандын ар бир бурчун кыдырып, Чоң Алайга чейин, Алайга, Алабука, Чаткал, Аксыга чейин Рыскелди Момбеков болуп, Жанар Акаев болуп үчөөбүз кыдырып келдик да. Ушул элди кыдырып атканда, элдин баары үчөөбүз чогулуп атканда айтып жатышты. Качан биригип өзүнчө бир партия менен жаштарды чогултуп качан барасыздар деп. Ош мамлекеттик университетине бир жылда жок дегенде бир жылда бир жолу келип кетишимин. Акыркы бир жыл мурда келгенде жаштар ушунчалык тили курч. Кадимкидей такап туруп алышып, жаш саясатчылар качан биригесиздер деп абдан көп суроолор бердилер. Ошондон бери мына бир жыл өттү. Парламентте эң мыкты, эң кыйын, курч, тайманбас, эр жүрөк Жанар Акаев баарыбызды чогултуп, биз сыймыктанган Рыскелди Момбеков агайыбыз кошулуп, абдан урматтаган, кыйын, таза, чынчыл Наталья Никитенко болуп, эми биякта сиздер тааныйсыңар, парламент ичинде да биз аябай сыймыктанган, ушунчалык эч нерседен тайманбаган, ачык сүйлөгөн, эң көп мындай мен ойлойм чыныгы элге керектүү мыйзамдардын автору болгон Абдыхап Нурбаев байкебиз кошулуп, ошентип алып, арасына мен да барып калып, ата мекендин желегинин астынан баарыбыз чогулдук. Жеңил болгон жок, урматтуу туугандар. Жеңил болгон жок. Таласта жүрсөк, баннерлерибизди айырып атышат. Көлгө барсак, биз сүйлөгөндөн кийин айыппулдарды салып атышат. Оңой эмес экен да, бирок бизди бириктирген бир нерсе бар да. Бул чыныгы жүрөктөгү патриотизм сезими. Канчага чейин чыдап, унчукпай, жеке менди айтсак, бизнес бар деп отура бергенде уже убакыт токтоп калды. Мен ишкерлердин үй бүлөсүнөн келгем. Мен да ойлондум. Оппозиция партиясы менен барган кандай болот деп суроолор көп берип жатышат. Жеңил болбойт экен. Бирок отура берсек, унчукпай берсек, 30 жылдан бери мамлекет эмнеге келди? Пандемияда барыңыздар сездиңер. Саламаттык сактоо системасындагы реформалар 30 жылдан бери келатат. Жыйынтыгы кайда? Билим берүү системасындагы 30 жылдан бери келген реформалардын жыйынтыгы кайда? Бир үйдө 4 бала болсо, бир телевизорду, бир телефонду кучактатып отуруп коюшту. Туурабы? Жок. Тажа элексиңерби? Биз тажадык. Биз тажадык. Биз тажап, чогулуп, мекен үчүн иштеп берейин. Мекен үчүн кызмат кылайын. Мекен үчүн жанымды аябайм деген мына мыкты инсандар менин аркамда турган Ош шаарынын кандидаттары турат. Парламенттин депутаттары турат. Биз бириктик. Парламентте эмнеге Жанар Акаев катуу сүйлөйт? Эмнеге Рыскелди Момбеков тайманбай сүйлөйт? Эмнеге Наталья Никитенко кыйын сүйлөйт? Эмнеге мен бизнесим бар деп эки жакты карабай туруп коркпой сүйлөйт? Анткени биздин аркабызда сиздер турасыздар. Биздин шайлоочуларыбыз, бизге ишенген адамдар, биздин таянганыбыз сиздерсиздер. Эл бизге ишенсе, бирок биз да бирөөгө таянабыз. Биз бийликке, акчага, мандатка таянбайбыз. Биз элибиздин добушуна таянып жүрөбүз. Парламентте 120 депутаттын ичинен микрофон талашкан кимди көрдүңөр? Рыскелди Момбеков, Жанар Акаев, Наталья Никитенко, Абдыхап Нурбаев. Эми мен да арасында болуш керекми деп ишенемен да, ошентип ойлосоңуздар. Сиздердин каламыңарды 5 жыл талашып келдик. Колдоп берсеңиздер, дагы 5 жыл талашмак тургай. Буюрса коалиция түзүп, өкмөткө мына Тилек Токтогазиевге окшогон. Биякта депутаттар болуп келген жаш кадрлар келатат. Ошолорго окшогон. Мен сыйлаган Айгүл эжеге окшогон. Эмнеге ушундай кандидаттар өкмөткө барбаш керек? Эмнеге ушундай кандидаттар өкмөттө иштебеш керек? Эмнеге билими азыраак, уялам дегендерди астыга жылдырыш керекпиз? Биз кыйынмын, мен коркпоймун, мен иштеймин, мен элдин камын, таламын талашам деген адамдар биригип, ошолор болуп мына астыңыздарга келип атабыз. Бир айдын ичинде мына 3 жума калды. Астыңыздарга 15 партия келет. 5 жылда укпагандары да келишет.
Эми анча-мынча уялчактары может өздөрү келбейт. Бирок араңарда, урматтуу жаштар, сиздерге кайрылам. Араңарда эң кыйын, эң авторитеттүү, эл астында аброю барларды сууруп чыгып туруп, чөнтөктөрүнө акча толтуруп туруп, мага добуш чогуп бер деп чакырышат. Ошондойду токтото турган бир эле күч бар. 4 октябрдагы сиздердин күчүңөр. Жаштарга дем берген сиздерсиздер. Биз азыр кадимкидей колдоого муктажбыз. Жанар Акаев, Рыскелди Момбеков, Абдуахап Нурбаев, Наталья Никитенко, Эльвира Сурабалдиева 5 жыл парламентте эл деп, 5 жыл парламентте чындык деп, 5 жыл парламентте акыйкатсыздыкты токтотуш керек деп микрофонду талашкан депутаттар 5 жыл биз туура жүрдүкпү? Биздин эмгегибиз акталабы? Башкаларга окшогонубуз биз далай саллаштык. Сиздер микрофондо көргөн ал бир нерсе. Чыныгы депутат бул микрофондо гана кооз сүйлөбөйт. Чыныгы депутат кабинетине барганда, толтура кишилер келгенде мен мыйзамды колдоп бер. 600 миллионду списаниени колдоп бер. 2,5 миллиард сомду списаниени колдоп бер дегенде, муякта турган депутаттар жок деп жооп берип жаттык. Ошондо да биз силерге таяндык. Ишкерлердин үй бүлөсүнөн келген адам катары арабызда буякта ишкерлер отурасыздар. Силер жакшы билесиңер. Парламентке аттанган 30 жылдан бери 3 жолу, 5 жолу депутат болуп силерди кыйратпаган, элди жыргатпаган, мамлекетти тоногондор кайра келатышат. 30 жылдан бери ушул картинка все время повторяется. Токтото турган убакыт келди. Эл чарчады. Эл деп иштеген депутаттар биз да чарчадык ошондо. Биз тажадык. Ар бир кичинекей айылда 500дөн 700ге чейин добуш бар. Ар бир айыл өкмөттө 1,5 миңден 3 миңге чейин добуш бар. Ар бир райондо 10 миңден 20 миңге чейин добуш бар. Эми элестеткиле, Бишкекте, Ошто мамлекетти сатып алам дегендер, Кудайдан коркпогондор, өзүн кыйын сезгендер пайда болуп калыптыр. Отуруп алып туруп санап атышат. Ош шаарында мынча боласыз. Сен барасың, бул райондон сен мынча келесиң деп. Ошондой адамдарга мындай укукту ким бериптир? Адамды пулдап санаган ким бериптир? Мындай укукту эч кимге Кудай да берген жок. Мамлекетте эч кимге мындай укукту бербеш керек. Ошончо 100 миң доллар, 200 миң доллар, 300 миң доллар, чоң округ болсо 500 миң доллар короткон байке эжекелерибиз, кандидаттарыбыз арасында азыркы депутаттар да бар. Парламентке келгенде сиздердин камыңарды ойлойбу? Мен мынча акча короттум. Мен парламентке барганда бул акчаны кантип компенсация кылам деп, алардын башы ошол жакта. Ошондуктан 6-чы созув чимкириктердин созуву болду. Ошондуктан 6-чы созувдун көпчүлүгү сүйлөгөн жок. Анткени 2015 парламенттик шайлоодо добушту акча менен, форма 2 менен ташып атып, базардан шаарга, район айылдан шаарга, шаардан айылга ташып атып, ошентип добушту топтогондор парламентке келгенде үнү чыкпайт. Парламентке келгенде алар силерди ойлобойт. Чыркырап жатып калсаңар, телефон чалып тетиги Оштон бери, Алайдан бери, Нарындан бери, Баткенден бери, ак үйгө келсеңиздер, секретарша салып коюп кечиресиздер, ал бир жерде жолугушууда жок деп коет. Чынбы? Ошондой адамдар шайлоодо келип сиздерди угуп, добушту сатып алгандар, алардын кабинетине эмес, сиздер ак үйдүн босогосунда аттай албай каласыздар. Моякта турган адамдар болсо, мына аркамда турган. Эмнеге биз Жанар Акаевди лидер кылып шайлап алдык? Мен бул адамды жеке, бул адам жөнүндө өзүнчө айтып келет да. Жаш болсо дагы мүнөзү айкөл, чындыкты чыркырап сүйлөйт, элди бөлбөйт. Ошол жагын мен сыйлап, ошондуктан бул адамдын командасына кошулдум. Ушул адамга ишенип, ушул депутаттарга ишенип, ушул жигитибизди Ош шаары, Ош областу гана эмес, Кыргызстанды мына таласты кыдырдык, көлдү кыдырдык, чүйдү кыдырып келдик. Жанар алга биз колдойбуз. Айылдык жигиттер чыгып атат. Форма 2 менен киргизбейбиз. Подкупту бербейбиз.
Бирок сиздер иштеп бергиле, актап бергиле деп дагы бир айтып кайталап кете турган нерсе. Акчаны сатып алам дегендер, мен кыйынмын дегендер, алардын ишмөрдүүлүгү узак болбойт. Биз баардыгыбыз Кудайдын астында жүрөбүз. Баардыгына тараза болот. Кыйындарды да биздин тарых көргөн 30 жылда. Мен дегендерди да көргөн. Мен башкарам, мен сатып алам дегендерди дагы биздин мамлекет көргөн. Кайда жүрүшөт алар? Коркуткан, үркүткөн какта жүрүшөт? Алы жеткени докторлор, мугалимдер, мамлекеттик кызматкерлер. Коркутам деген адам көп узабайт. Сатып алам деген адам эртеси күнү баласын башына кортушөт. Кудай баарын карап, таразалап турат. Ошондуктан урматтуу туугандар, урматтуу мекендештер, замандаштар, сураныч. 5 жылда бир жолу колуңуздарга келген бийликти алдырып албагыла. 5 жылда бир жолу астыңарга келе турган адамдарды алданбагыла аларга. Кооз сөздөргө алданбагыла. Иштеп жүргөн, таанып жүргөн, телевизордон үндөрүн уккан, таламыңарды талашкан мына жигиттер турат аркаңыздарга. Ошолорду колдоп бергиле. Мен ишенем. Ош шаарында намыскөй, элим, жерим деп жүрөгү соккон адамдар жашайт. Мен ишенем. 30 жылда биринчи жолу биздин тарыхта жаштар биригип атат. Эң улуубуз мына Рыскелди байке болуп атат. Мен ишенем, сиздер бизди колдоп бересиздер. Мен ишенем, парламентте Ош шаары дегенде, Кыргызстан дегенде жүрөгү соккон мына жигиттериңердин баары парламентке келип, сиздердин бир чалганыңыздарда агуу эмес кабинетине чейин отургузуп тосуп алышат. Колдоп бериңиздер, рахмат.